Жумушту баштадыңызбы, каникулга чыкпадыңызбы? Биз бүгүн 2-январь, биз кечээ эле баштаганбыз жумушту. Кечээ 1-январь күнү эле жумушту баштаганбыз. Кечээ Оштогу главка, УКМКнын главкасында, ошол жерде ССН Альфанын кызматкерлери менен жолугуп, ал жерде кызмат кылып келдик. Кечээ эле ошол Жалал Абадта ошол Альфанын кызматкерлери менен жолугуп, коллектив чогултуп, ошол жерде тапшырмалар, жаңы тапшырмаларды коюп келдик. Бүгүн мына Сузак районуна техникаларды президенттин атынан тапшырдык. Азыр эми ошол мамлекеттик ипотекалык компаниянын куруп аткан үйлөрү боюнча ал дагы президент тапшырмасы менен барып, ошолордун курулуштарын, темпин жана ошолор жасап аткан иштерин бир сыйра карап чыгабыз. То есть бизде жумуш токтобойт, бизде майрам деген болбойт. Ошол элдер мына каникулга чыгып дем алып атса дагы, бизде майрам болбойт. Анан сизди соц тармактарда жазып атышат, чет өлкөгө чыгып кетти эс алууга депчи. Эми бул баягы соц тармактарда ошондой көптөгөн жалган маалыматтар тарата беришет, ага эл ишенбеш керек. Мына мен азыр 2-январда Сузак районунда РОВДсунда турамын. Мен өзүм чет өлкөгө чыгып эч качан дем алган эмесмин. Чет өлкөгө чыгып дем алган жан эмесмин. Туура, командировкаларга чыгабыз, чет өлкөлөргө жумуш менен чыгабыз. Анан ушул анча мынча ден соолукка байланыштуу гана чыгып каламын чет өлкөгө. А так Кудай буйруп, ушу ден соолук берсе, мамлекет үчүн берилгендик менен кызмат кылууга аракет кылабыз.